Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 22-январь 2022-жыл. Азыр биз Баткен облусту, Кадамжай шаарындабыз. Ушул Нексия 1, 2007-жылкы, 1.5 простой мотор автоунаа сатылат. Состояниясы жакшы, эч кандай жасала турган жумуштары жок экен. Мен башында бул машинаны көрүп чыктым, андан кийин сиздерге мен өзүм дагы бир көрсөтүп чыгайын деп, азыр артынан тартып атам. Мен биякта азыр машинаны ээси менен дагы сүйлөшүп чыктым. Кузовдо, моторунда же ходовойунда жасай турган жери жок дейт, только айдаш керек экен. Чын эле состояниясы жакшыбы, капотунда, крылосунда жумушу барбы деген чын эле сурооңуздар болсо, мен азыр ушул жерде дагы айтып кетейин: эч бир жеринде жумушу жок. Мына бияктан дагы көрүп турасыздар, азыр ачып дагы көрөбүз. Полный электропакет, отуруштары бүт комплект, артынан дагы ушундай сары түстөгү чехолдор кийилип турат, магнитофону бар, потологу дагы жакшы абалда. Пробеги 220 000 километр жүрүптүр. Азыр караңгы болуп, бир аз жакшы көрүнбөй жатат поликтери. Арты дагы эми. Азыр, туугандар, алдын өтөлү дагы моторду ачып көрөлү. Азыр эми кезекте ушул моторду көрүп жатабыз. Мен азыр камерадан дагы сиздерге айтып кетейин: мотордон башка баягы май жеп калган моторлор сыяктуу бул да май жебейт. Мына көрүп турасыздар, сыртынан дагы байкалып жатат, эч бир жеринде аккан жери көрүнбөйт. Деги эле негизи бир жерин алмаштырыштын кереги жок, только айдаш керек. Эми артына өтүп, бул жакта запаскасы барбы деген сурооңуздар болсо, азыр артынан ачып көрөлү. Ушундай крестик ключтөрү бар, бунун ключу бул жакта, кошумча домкрат, көтөрүп түшүргүч ключтөр ушул жерде, запаскасы болсо биякта. Кышкы ушундай простой темир дискада, эшиктери дагы, капоттору дагы жакшы жабылат. Машинаны мен дагы бир жолу айтып кетейин, эгер кимде аламын дегендер болсо, бүгүнкү күндөрү, бүгүн 22-январь, ушул Баткен облусу, Кадамжай жергесинде, Окуна айылында турат. Номерин азыр биз экранга калтырабыз, ошол номерге чалып байланышка чыксаңыздар болот. Сиздер сурасаңыздар керек, бул машинанын обмен бар бекен, рассрочкага карайбы экен деген сурооңуздар болсо, мен азыр башында эле айтып кетейин: только наличкага сатылат, вариант обмен жок. Туугандар, баасы 210 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Биз көрсөткөн ушул экрандагы номерге чаласыздар, WhatsApp номери дагы бар. 210 000 сом.